Кутмандуу күнүңөр менен. Бүгүнкү сабакты Өзгөн районунун Куршап айылындагы Ленин орто мектебинин кыргыз тил мугалими Ботоева Айзада эжекеңер өтүп берет. Кыргыз тили жана окуу сабагы орус мектептер үчүн 3-класс. Саламатсыңарбы балдар? Күн нурундай жаркырап, биз көңүлдүү, биз куунак, биздин максат, биздин иш окуп, жазып, билим алмак. Балдар, бүгүн аба ырайы да чайыттай ачылып, күн жаркырап тийип турат. Демек, биздин дагы көңүлүбүз күндөй ачык деп ойлоймун. Балдар, анда эмесе сабакка даяр болсоңор, дептер, калемсап, китепти алып, ыңгайлуу отуруп алгыла. Дептерди ачып, бүгүнкү числону жазабыз. Бугу айынын. Кана, бүгүнкү число канчасы? Туура кылып жазгыла. Тема: эки чычкан. Кыргыз эл жомогу. Кана балдар, мен силерге табышмак айтайын. Силер табууга аракет кылгыла. Үй ичинде уялайт, бири-бирин кубалайт. Чыйылдашып ар дайым бири-бирин табалайт. Бул эмне балдар? Ойлондуңарбы? Демек, бул эмне экен? Чычкан. Азаматтар, анда эмесе балдар, китепти ачабыз. 162 бет. Кана, жаңы сөздөр менен таанышып чыгалы. Биринчи көнүгүү: уурдап жеп, крали, зыян, вред, пайдаңар жок, нет пользы, кампа, зернохранилище, терешет, перебирают, актап, оправдали. Эми жомокту кулак салып уккула, мен силерге окуп берейин. Эки чычкан. Кыргыз эл жомогу. Илгери эки чычкан болуптур. Алар адамдын үйүндө жашаптыр. Адамдын тамагын уурдап жеп, көп зыян келтиришет. Бир күнү адам аларды чакырып мындай дейт: силер көптөн бери менин үйүмдө турасыңар, бирок пайдаңар жок. Мага жардам бергиле. Ошондо мен силерге тамак берем. Чычкандар макул болушат. Адам ийгин жыйнайт. Чычкандар жерге түшкөн дандарды терип чогултушат. Адам эгинди кампага төгөт. Чычкандар аларды тазалап теришет. Ошентип эки чычкан адамга пайдасын келтиришип, өз тамагын актап жеп калышыптыр. Балдар, бул текстти өзүңөр дагы 3 жолу өз алдынча окуп чыккыла. Эми текст боюнча суроолорго жооп беребиз. Кана, биринчи суроо: эки чычкан кайда жашаптыр? Эки чычкан адамдын үйүндө жашаптыр. Адам аларга эмне деди? Адам аларга эмне деди? Силер көптөн бери менин үйүмдө турасыңар, бирок пайдаңар тийген жок. Мага жардам бергиле. Ошондо мен силерге тамак берем деди. Үчүнчү суроо: чычкандар адамга кантип жардам беришти? Чычкандар адамга жерге түшкөн дандарды терип чогултушуп жардам беришти. Азаматтар, эми балдар, ушул жогорудагы берилген тексттеги экинчи абзацты дептериңерге көчүрүп жазгыла. Кана балдар, өз алдыбыз экинчи абзацты эмне кылабыз?
дептерге көчүрүп жазабыз. Демек экинчи абзац кайсыл жер экен балдар? Адамдын айткан сөзү. Анда эмесе балдар, үчүнчү көнүгүүгө көңүл бурабыз. Макалды окуп, маанисин эстеп калгыла. Ак эмгектин наны таттуу болот. Демек, эмгектин наны кандай болот? Таттуу болот. Балдар, эмгек жөнүндө дагы макал билесиңерби? Кана ойлонобуз. Эмгегиң менен элге жак, кор кылбай асыл жанды бак. Эмгек даңкка жеткизет, эмгек дайра, билим кеме. Эмгек бар жерде жылыш бар, жылыш бар жерде ырыс бар. Демек балдар, өзүңөр дептериңерге эмгек жөнүндө 4 макал жазасыңар. Балдар, 4-чү көнүгүү мышы чычкан деген оюнду ким билет? Андагы сөздөрдү эстегиле, ойногула. Балдар, силер көчөдөгү балдар менен же өзүңөрдүн досторуңар менен мышык чычкан ойногонсуңарбы? Кана, мышык чычкан ойнойбуз, мышык жолун торгойбуз. Бул оюнду балдар сабак бүткөндөн кийин досторуңар менен ойноп көргүлө. Эми балдар, эсиңе тут деген бизге берилген эрежелерге көңүл бурабыз. Бизге сыңар мүчөсү берилген. Карагыла, сыңар, сиңер, суңар, сүңөр. Бул өзгөрүлгөн түрү. Сөздөрдү, сүйлөмдөрдү окуп көрөбүз. Мага жардам бересиңер. Нан сатып келесиңер. Демек балдар, бул этиштин кандай түрү экен? Буйрук этиш экен, буйрук. Кана балдар, бүгүн силер эмгек жөнүндө макал жазасыңар. Эртең үйгө эртерээк келесиңер. Эки чычкан деген кыргыз эл жомогун окуйсуңар. Баластан телеканалынан телесабак көрөсүңөр. Демек балдар, бул мүчөлөрдү сөздөргө улап сүйлөм түзгөндү үйрөндүкпү? Азаматсыңар, эмесем тапшырма балдар. Балдар, ушул мүчөлөрдү улап сөздөргө өзүбүз 4 сүйлөм жазабыз. Тапшырма түшүнүктүү? Демек, сыңар мүчөсүн улап өзүбүз 4 сүйлөм жазабыз. Бүгүнкү сабак силерге түшүнүктүү болду балдар. Бүгүн биз эмнени үйрөнүп алдык? Бүгүн биз балдар эки чычкан деген кыргыз эл жомогун окуп түшүндүк. Эмгек менен тапкан тамак таттуу болорун билдик. Эмгек адамды эмне кылат? Даңктап, эрежеге жеткирип, эмгек менен бардык ийгиликтерге жетерибизди түшүндүк. Демек, эмгек менен эр көгөрөт экен дагы, жамгыр менен жер көгөрөт экен. Эмгексиз бакыт тузу жок тамактай болот экен. Демек, биз башка бирөөлөрдүн дагы эмгегин баалоону түшүндүк деп ойлоймун. Балдар, бүгүнкү тапшырма силерге түшүнүктүү болсо, анда бүгүнкү сабагыбыз аягына чыкты. Сабакка катышканыңарга абдан кубанычтамын. Анда эмесе